Мен сизге суроо берейин дегем да. Илгери Алымбет датка Курманжан датканы сүйүп алган. Анан кийин Манас деле Канкейди сүйүп алган да. Бирок азыркы заманда андай сүйүү кемде кем да. Алар сүйүүсү кандай болгон? Бир аз айтпайсыңбы жаштарга? Жок, Манас мен жооп берем. Манас Канкейди сүйүп алган эмес. Жазылган го. Ошону өздөрүңүз. Конуктор айтып атат, сүйүп алган эмес дейт. Манас Канкейди сүйүп алган эмес. Манас Канкейди көргөн эмес. Жакып барып куда түшкөн. Жакып издеп жүрүп Кошуласыңбы? Алымбет датка Канкейди көрүп сүйүп алган го. Сиз сүйүп, Курманжан датканы сүйүп алган го. Анан сиз айтып атпайсызбы, сүйүп болбойт. Анан илгертен бери сүйүү кел атса анан булар канча сүйүп сүйүп алганда алайда кучакташып жүргөн эмес. Ал жөн эле көргөн, жактырган, куда түшкөн. Даже кол кармашып көргөн эмес. Жакшы. Келгиле. Эми дискотекага барган эмес Курманжан менен. Биздин убактыбыз өтө аз экен. Ошондой болсо дагы оюңар топ-топа жыйынтыктап, ушул бүгүнкү тема биз сүйлөшүп атабыз, Азыркы кезекте сүйүү жок деп ойлойм. Болсо дагы бар, бирок никеде сүйүү никеден кийин башталат деп ойлойм да. Никеден кийин деп ойлойсуң, Бирок никеге чейин сүйүү болушу мүмкүн, бирок жакшы, эң жакшы көрүү сезими бар да, бирок. Сиздики кандай болуп атат? Меники жакшы көрүү сезими, сүйүү эмес. Жүрүш керекпи, көрбөй керек жокпу? Сүйүш Жигит менен жүрүш керекпи, керек жокпу? жок, андай жок. Жакшы. Никеден кийин гана Балким сен ушул ата-энең ушул никеден сүйүп кетесиң десе макулсуңбу? Турмушка чыгып, мына жигит жакшы эле жигит экен десе. Алла таала ошону буйруган болсо мен ыраазымын. Жаштар сүйлөсүн, кол чаап коебуз. Мына урматтуу жаштар, эми ойлорубузду жыйынтыктап, убактыбыз өтө аз калды. Кайталабай, кыска нуска, топ-топ. Сиздин көз карашыңызда ушул жигит менен жүрсө болобу? Анан кийин ата-энеңиз могул жигитке турмушка чык десе, макулсуңбу? Жүрүшкө азыркы заманда мен эми ар нерсенин өзүнүн чеги болот. Мен такыр жүрүп мындай эмеде ыйман жолунда жүргөндө мисалы бул нерсеге чек жок деген жок. Мисалы гүлгө суу куйсаң деле бул акырындап барып өзүнүн угуна түшүп анан сиңип кетет. Ыйман деле ошондой болот. Мынтип бир нерсеге биз тыюу сала албайбыз. Мындай эч нерсеге мындай болбо, сүйбө дегенге болбойт. Эгер сен сүйүп атсаң өзүңдүн сүйүүңдү кантип ага запрет коесуң? Сүйүү деген бул эң тунук нерсе да. Эми дискотекада жүрүп, көчөдө отуруп, мынтип флиртовать этип атса, это еще не значит эме депчи, сүйүү деп. Антип баарына тең эле көчөдөгү башка 5 кол тең эмес да. Көчөдө отургандардын баарын эле көрүп сүйбөш керек деп айтууга болбойт азыр. Жүрүш керекпи, керек жок? Мына жигит менен жүрүш. Кыз жигит болуп жүрсө канчага чейин жүрүш керек? Жүрүш керек. Жүрүп да көрүш керек. Болот. Канчага чейин жүрүш керек? Мен өзүм ойлойм эми бир жарым жыл ушундай. Жигитиңиз барбы? Бар. Канча жыл болду? Ай болду, жыл болду эки. Качан баш кошосуңар? 14-үндө? Жок, 14-үндө эмес, Кудай буйруган күнү. Жаштар сүйлөсүн, мына урматтуу телегөрүүчүлөр, ушундай анда жигиттер келе. Мен жыйынтыктап айтып коеюн деп атам, мындай да. Силер деген сүйүү жок деп атасыңар да, сүйүү бар деп жок деп айтып атасыңар. Бирок силер айтып атасыңар, мына ата-эне бизге деген никелеп моорекеге үйлөн дегенде үйлөнүш керек деп, анда сүйүү болбой калат деп, анда мурунку биздин ата-бабаларыбыз жаштары ошол эмелерди укканда, ата-энесин уккан. Ошолор деле жашап келип, мына биз урпактары биз пайда болуп атпайбызбы? Анан ошол кантип эле анан кийин азыр деле биз ошону кыла албайт экенбиз. Ден Валентинге каршысыңбы? Ден Валентинге каршымын, анткени ал деген бизди жакшы жолго алып барбайт. Албетте ал бизди ыпластык нерселер. Майрамдабайсыңбы? Албетте мен майрамдайм. Анткени биздин динибизге дагы өзүбүздүн кыргыздын салтына дагы эч кандай туура келбейт. Жаштар сүйлөсүн. Жана кыска айтып кетмекмин. Азыркы балдар туруксуз деп атат го. Азыркы балдар туруктуу, 5 кол тең эмес. Бирок азыркы кыздардын 90% машинасына, акчасына карап сүйгөндөр көп да. Ошого айтмакмын, азыркы кыздарга айтмакмын, ошол акчасына, машинасына карабай, динине, ички жан дүйнөсүнө карап сүйгүлө демекчимин. Агай сиздин сөзүңүзгө кошулам. Азыркы сүйүү биздин сүйүү эмес, бул ток сүйүү деп коет да. Эң тунук сүйүү бул нике кыйгандан кийин. Баланын сүйүүсү, аялдын сүйүүсү дейт. Сен жана эмнеде кыздар айтты, сени сүйбөсөң деле үйлөндүрүп койсо жашап кетесиңби деди. Сен кандай болосуң? Мисалы, ата-эне мен ушуга үйлөн, ошо менен бактылуу жашайсыз да жашап кете алам. Анан жана кыз айтып койду го, мисалы, балдар силер алдамчысыңар мемесиңер деп. А кыздар силер неге алданасыңар ошого? Силер малсыңар, мисалы, алдап силер алдам калып. Кыздар, азыр силерди
Жок, сен туура эмес айтып кеттиң да. Азыр эми ал кыз эми ал баланы жакшы көрсө, конечно, алданат да эмчи. Сүйгөн болсо кантип ишеме эме кандай ишенип ошого сүйгөн баласына ишенип, ошол үчүн ага ишенип ал балага кандай десем эми алданып калпайбы? Силер балдар ошого алдабашыңар керек да. Алдабай эле сүйүшүп, күйүшүп жүрсө болот, Ооба, андай болот. Сен деген мындай айтып атпайсың, сен эртең эле, например, бияктан чыгып, бир сулуу жашнакай кызды, прям бүт идеальный бир кызды жолуп калып, ал кыз сени сүйөм десе, сен прям ушунчалык сулуу кыз болсо сүйүп каласың да сен дагы. Алданып каласың өзүң да. Сен да кыздардан кем эмессиң, чынбы? Кыршаң кетиши мүмкүн, кыршасы? Жок, сен башкача айтып алдың. Биз мисалы мен бир кызды сүйөм, ошону өмүр бою сүйөм. Анан сен алдап ал кызды көрсөң эле сүйүп калбайсың да. Анан душасын билесиң, анан кийин сулуу болсо эле сүйүп калыш керек биринчи. Анан душасына карап, мей кылыш керек да. Жок, мен айтып атпаймынбы? Ал кыздыкы бүт идеальный болсо, только она тебя не любит да? Просто идеальный бүт ички душасы да бүт, просто сени жактырбайт да, анан сени сүйөм деп атат да, ради твоих денег деп кой. Анан сен алданып каласың да, если она красивая или у нее все идеально, алданып каласың да. Эме, мындай чоң кыз мындай да, мисалы мындай да сүйүп калсаң эле обязательно жабыш бериш керек. Мисалы мындай сен бир жакшынакай машина көрдүң да, а бирок акчаң жок. Анан эмне кыласың? Жөн эле кете бересиң да, туура? Мен сүйсө эле жабыш бересиң го. Жок, ага, балдар деген могу жана ким жакта бир чоң кыз айткандай, балдардын баары кыздардын эмнесин карайт, фигурасын карайт да. Нормальный, любой нормальный, жана айткандай, любой нормальный бала любой кызды өтүп баратканда карайт. Бир да бала карап да койбойт, чынбы? Карады, бирок сүйгөн жок. Карайт, анан кыз да ошо кызды обсуждать этет. Бул кыз момундай экен, тиги кыз мындай экен депчи. Анан ошондой эле да балдардын баары момундай. Жок, мен фигурасын жактырганым менен бирок сүйгөн жок да. Жөн эле карады, кызыкты да. Жана тетиги бала айтып өттү, силер алдансаңар эле малсыңар деп, анда бизди алдаган ошо балдар өзү малда. Башташ десин. Ти бала айтты, мен өзүм сүйлөшкөн кызым бар деп. Может, ал баланы өзүн сүйлөшкөн кызы алдап жүрөттүр. Может, анын сүйлөшкөн кызы малдыр. Жакшы. Жооп берет, Сүйүүнү биз туура эмес түшүнөбүз. Көбү сүйүү десе эле баягы уйча жалашып кучакташып жатып калуу эмес. Азыр көп жаштар сүйүүнү туура эмес түшүнүшөт менимче. Сүйүү никеден кийин башталат деген бул чындыгында туура нерсе. Анткени сүйүү деген бул бири-бирин сыйлоо. Көп жаштар сүйүү деген сөздү башкача түшүнүп алышат. Маанисин терең түшүнүп туруп анан сүйүш керек менимче. Бири-бири менен кучакташып жүрүү менимче туура эмес. Жигит менен кыз сүйүшүп жүргөнгө болобу, болбойбу? Болот, бирок мурункуларга салыштырмалуу азыркылардын сүйүүсү такыр башка. Мурун ички дүйнөсү менен бири-бирин сыйлоо аркылуу сүйүү сезимин билдиришкен. Бири-бирине деле барып күндө кечинде турган эмес, сый аркылуу билдиришкен. Анан болбойбу? Азыр мына болбойт. Сиз уруксат эметпейсиз, макул эмес. Болбойт жана болбойт дейт, келиңизчи. Сүйүү боюнча да менин оюм бар да. Мисалы илгерки замандарда айтып атпайсыздарбы, тиги ата-энеси жактырып эле кудалап үйлөндүрүп койгон депчи. Мен ошого ишенем. Анткени биздин менталитетибизде эне атасын алдыңкы орунга коюп сыйлайт. Ошол себептен мен ойлойм да, азыркы биздин чыгармаларыбыз, улуу сүйүү жөнүндө, махабат жөнүндө дастандарыбыз ошол нерседен келип чыкканда, сүйүп, анан үйлөнүп алышып, ошол сүйүүсүн тебелеп, тепсеп салган чакты сүйбөй, ошонусу не бир тунук, не бир арзуу боюнча калып калган. Сиздики кандай болду эле? Мен жеткем. Кантип жеттиңиз эле? Сүйлөшүп эле жеткем. Азыр мындай да, мен мына кыздарга суроо берем, мисалы мындай да, азыр кыздар ойлойт да, биз сүйүүдү түшүнөбүз, биз сүйүүдү билебиз деп атат да. Анан мен бирок өткөндө карасам, бир мектепте жолугушууда 5-класстар айтат да, сүйүш керек дейт, 5-класстын кыздары. Мен эжекеден сурадым да, эжеке мына кайсы класстар десем 5-класстар. Кана кол көтөргүлөчү сүйүш керекпи, жүрүш керекпи десем 100% көтөрдү. Анан булар кайсы класс десем 5-класс, ошолор түшүнөбү эми сүйүүдү. Бизде мисалы үчүн азыркы жаштар деген мындай да, биз деген баягы күнүмдүк жолугушуп жүргөн адатты сүйүү деп алмаштырып алабыз. Чыныгы сүйүүнү ошол адат менен жаап, жашырып көрбөй калабыз да, мындай жаткандачы. Бир ортодо бир нерсе пайда болуп калат, көзүбүз караңгылап ошол көнгөн адатыбызга анан сүйүүнү алмаштырып алабыз. Чындай келгенде сүйүү деген алыс жакта туруп деле, мисалы үчүн мен ушул жакта туруп деле мен сүйгөнүм Америкада болсо деле мен аны сүйөм.
күндө эле жолго бергенди деле сүйүү деп алмаштыра албаш керек. Ал башка менен сүйлөшүп жүрсөчү Америкада эмне кыласыз? Мен ага арналган сүйүүм аруу таза боюнча калат да. Ал адам ал башка бирөөнү сүйөбү, эми ал өзүнүн чечими болот да. Убакытты жөнүнө тек кетирбейсизби? Мисалы чоң кызымда сени сүйбөгөн кишини эмнеге сүйөсүң? Сүйбөй атат. Ал андан не пайда сага? Жөн мына дуалдай эле, дуалдай. Сен жакшы көрөсүң, бирок сен жок. Жүрөгүм сага баш ийбейт. Жүрөгүм сүйүп турса мен эмне кыла алам? Туурабы? Жүрөгүм сүйүп турса мен эмне кыла алам? Мен эмне жүрөгүмдү ачып алып сен сүйбөй ал баланы, ал деген башка бирөө сүйөт деп айта албайм да. Ооба мен өзүмө самовнушение кылам. Сүйбөй ал адамды депчи, бирок бир СМС жазыш керек балким. жүрөгүмдүн түпкүрүндө мен ага болгон арналган сүйүүм кала берет да. Сен мисалында сен үй бүлө курушуң керек, туурабы? Биз мисалында максатыбыз жакшынакай үй бүлө болсун деп атабыз да, туурабы? Анан кийин сен мисалы сен аны сүйбөйсүң, анан ага жабышып атсаң, ал болсо сени ошо сүйгүз келбейт. Сүйбөйт. Жок, мен мисалы үчүн ага кандайдыр бир мимикаларым менен болот, бир нерсе менен ага түшүндүрөм сүйүүмдүчү. Эми повод берем да, сүйүп атам депчи. Эгер ал кабыл албай койсо, анда мен дагы балки мени сүйгөн баланы караштырам да. Мен ал бала менен турмуш куруп кете аламбы деп караштырып, кай бир эмелерди, клиенттерди издей баштайм да, күйөөлүккөчү. Жаштар сүйлөсүн, жакшы. Анда Кудай буйрса мына жыйынтыктап берели кыздар. Арка жактагылар барбы? Азыркы тема боюнча майрамдаш керекпи же майрамдабайсыңар, майрамдасаңар кыска нуска эмне? Сүйүү деген бул ыйык нерсе, бул сүйүүдөн баардык нерселер башталат. Бул ынтымакка чакырат сүйүү деген. Сүйүү деген тазалыкка чакырат, сүйүү деген бул адамгерчилик, билбейм, бул сүйүү болбосо анда Кыргызстан. 14-үндө майрамдайсың. 14-үндө мен майрамдабайм. Школдо майрамдачы, азыр майрамдайт болчу. Сүйүү деген ынтымакка чакырат. Сен мисалы адамгерчиликке чакырып атасың, наоборот, мисалы мына сүйөм деп туруп бүт баары алдап атат азыр. 90% ушундай алдап атат. Анда бирибизди жакшы көрсөк, ыплас кылып атат, балдарды таштап кетет, кыздарды алдап таштап кетет, ооруларды жугузуп атат, аборт кылдырып атат. Анан сен айтасың тазалыкка чакырат. Кайдан тазалык чакырганы? Мисалы биз айтып атабыз, таза үй бүлө куруу деп биз тазалыкка чакырып атабыз. Мисалы мындай көрүнгөн жигитти сүйбөгүлө, көрүнгөн кызды сүйбөгүлө, анан көрчү үй бүлө кургула, анан кийин сүйүшкүлө деп атабыз. Үй бүлө куруп ошондо таза болосуңар деп атабыз. Өмүрүң өткөнчө сүйүсөңөр болот деген ойго кошуласыңбы? Жок, кошулбайм. Бул такыр башка нерседен айтып атасыз. Сиздин Сен алданып калышың мүмкүнбү, жокпу? Кошулбайт деп ойлойм. Алданып калышың мүмкүн эмеспи? Мен алданып калышым мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Канча кыз алданып калышы мүмкүн? Мисалы 100 кыздын канчасы жеңил ойлуулар алданып калышы мүмкүн, бирок өзүмдү жеңил ойлуумун деп эсептебейм эч качан. Жакшы, жаштар сүйлөсүн. Анда жыйынтыктайбыз. Мен агай ойлойм 14 февралда деген муну майрамдаш керек депчи. Потому что деген 14 февралда сүйөм деп айта албай жүргөн там бала кызга айтышы мүмкүн, кыз айта албай атканда балага айтышы мүмкүн да. 14 февраля это тот день, когда друг друга признаются там в любви. 15-нде айта албаган, только 14-нде айтат. Жок, 14 именно 14 февраля это же праздник, это день Валентина. Деп ойлойм да. Валентин ким? Валентинен билбейт экенмин. Айтабызбы же тайнебизби же чоң атабызбы? Ошол күнү Жок, 14 февраль деген ал. Айтып кылбаган нерсени кылса болот, э? Ошондойбу? Сага ягуарды берет. Жок, эмнеге агай сиз антип ойлойсуз? 14 февралда именно ягуар ичип, анан тигини муну ичип, там апкурип атса деп, андай деп ой кетпейт. Просто деген 14 февралда деген ал эч ким, мен ойлойм, что ичпейт депчи, потому что девушка парень болуп отурганда бири-бирине противно болот да. Силер кантип өтсөзүңөр? Ичпей эле өтсөзүңөр жөн эле паркта басыппы? Жок, конечно, паркта барып, же роллерге барып, есть еще очень много развлекательных мест, где можно там парочкам сходить. Жаштар сүйлөсүн. Азыркы жигиттер ошондой кылабы? Силерди азыркы жигиттер хатага чакырат. Жок, агай хатага чакырганда да кыздын да эмеси бар да, хатага бара береби таанып алган там достору мененчи. Хаталардын баары 14 февралда хатанын баары заняты. Түшүнүп атасыңбы? Ресторанның баары заняты. Алар эмне айрдан жөн эле бийлеп отуруп коржик деп койду. Официантка. Жок, агай, жок. Еще раз коржик деп коюп. Сиз хаталарды, анан жана гостиницаларды кечке карабаңыз да. Например, жана парктарга карабай эле өткөч керек. Жок, жана парктарга барып, же роллер там дагы башка катокторго барсаңыз, ошол жакта деле аябай көп киши болот да, именно жаштар болот ошондой. Анан парктарга барып кучакташат. 14 февралда болот уруксат да? Жок, кучакташ делемес. Андан эмнеси паркка барат анан? Эмнеге барат паркка? Жок, тиги прогуляция этип. Тем более 14 февраль, 14 февраль. Гулять этсе болот. Гулять этсе болот да.
жаштар. Жакшы. Анда эжебиз бар. Келиңиз, жыйынтыктап бериңиз. Мен бул кыздарга айтып кетет элем, сүйбөгүлө бирок жакшы көрүү сезим болсун деген оюм бар да. Жакшы көрүү сезимдин арты ал келечектеги жолдошуңду байкоо, келечектеги жолдошуңду тандоо да. Демек сен ошого чейин өзүңдүн бир кандайдыр бир чекте жакшы көрүп жүрсөң, мындай кандай сен байкоо же келечекте жолдошуң тандоо, андан кийин ага жеткенден кийин анан чыныгы сүйүү келет деп ойлойм да. Андыктан сүйбөгүлө бирок жакшы көрүү сезим болсун демек айт. Ашыктык сезим, Жакшы. Анда жыйынтыктайбыз. Биз деген сүйүү деп эле бир эле 14 февраль күнү менен эле токтолуп калбай, сүйүү күнү бул эгер сүйгөн адамдын жаныңда болсо, ар бир күн сүйүү деп аталат да. Анан 14 февраль деп биз орустардан келген майрамды майрамдабай, үй бүлөдө өзүнчө отуруп алып, күнүгө деле жолдошуң жанынан аялдын жанынан отуруп алып, сүйүү күнүн белгилей берсе болот. Жакшы, рахмат. Жигиттер. Жыйынтыктоо, кел. Эки сөз, Эми ар бир нерсенин өзүнүн чеги менен болуш керек. Ар бир нерсенин нугу чеги болот дейт. Ар бир нерсени чеги менен майрамдаш керек. Жакшы, рахмат. Негизи эле кыргыздарда өзү майрам көп. Негизи эле бул 14 февраль майрамдабай эле деле койсок болот. Майрамдайсыңбы? Эми майрамдаса деле болот, эми бирок чеги менен майрамдаш керек да ар бир нерсеничи. Бул 14-түн эми кандай десем, 14-түн эми акчаларды ош хаталарга кетирбей, жолдо отурган майыптарга деле берип, соопчулукка берип койсок болот. Обязательно бул 14-түн эмес, башка күн деле күнүбүз өтүп аткан биз үчүн ошо майрам да. Ошонун үчүн айтмакмын, ошо хаталардын берген акчаларды көчөдө сурап жаткандарга берсеңер канчалык соопка каласыңар да. Демек сооп болот, Жакшы. Жакшы сунуш, жакшы пикир. 14 февраль деген бул майрам эмес да. Биздин бул жашап аткан өмүрүбүз, өтүп аткан өмүрүбүз майрам. Ар бир 5-күн жума күнү деп коебуз. Жума күнү бизге майрам да. Андын деген бизде деген байлар зекет берип майрамдаса болот. Курбан айтта майрамдасак болот. 14 февраль бул мусулмандарда майрам деп белгиленген эмес. Белгиленбеш керек. Жакшы, анда жыйынтыктап берсеңиз, кыска анышта. Мисалы эмнеден 14 февраль чеги менен деп бул чеги менен майрамдайбыз деп жөн эле айтып атасыңар. Анда чеги менен майрамдасаңар кызыксыз болуп калат. Жөн эле келип чай коюп алып андан кийин отура бермекпеңер. Дискотека да жок, кучакташуу да жок. Бул баары жөн эле жалган да. Чынында жанагындай азыркы белгилеп аткандар булар чегинен чыгып кетет оңой эле. 14 февралда жанагындай бул бир эме да, жанагындай себеп, бузулууга бир себеп. Өз негизи мындай жигит кезде, кыз кезде сүйүшүп жүрүү бул бузуклук. Бул туура эмес, бул укуктарды бузуу. Бул жанагындай абийирди тебелөө. Ошон үчүн биз айтабыз да, бул биздин майрам эмес. Эрчи бербейли, көрүнгөндө эле эрчи бербейли. Бир Иванов келип туруп, мына майрам деп койсо силерге биз майрам Петров майрам десем, майрам дагы бир Валентин деген чыкса, майрам Клара Цеткин чыгарса, майрам бәрүнө майрам деп бересиз. Болбойт андай. Мисалы мына үйлөнгөнүң майрам мына. Майрамдагыла. Ошол күнү жакшынакай оокат бергиле элдерге, жакшы оюн кызык тамаша уюштургула, башкагыла, мына ошолго биз макулбуз да. Анан келип эле көрүнгөн жигит менен эле майрамдап жүрө берсеңер, анын аягында майрам күл болуп каласыңар да. Чоң рахмат. Жакшы, чоң рахмат. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер ушул номер 94 кесипчилик лицейдин жаштардын, кыздардын, балдардын оюн уктуңуздар. Бүгүн сиздер менен ушул бизге берилген убакытта сүйүүнүн маңдай тескеи жөнүндө сүйлөшүп көрдүк. Балким жаштардын да айткан жөнү бар. Анан биздин конокторубуз дагы айтты. Бирок бир нерсени билишибиз керек, ушул жараткандан келген сүйүүнү дагы унутпайлы. Кийинки ишембиден жолугушканга чейин саламатта калыңыздар.